Достор, эми коңураттар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Коңураттар эзелки, байыркы кыргыз урууларынын бири болуп саналат. Илгертен 19 боо коңурат деп айтылып келет. Азыркы санжыраларда коңураттарды бир вариантында булгаачылардын тобуна киргизип жүрүшөт, бир вариантта оң канатка киргизип жүрүшөт, Тагай бийдин тоңду уулу катары берип жүрүшөт. Бирок жазма булактарга, тарыхка кайтсак, 13-кылымда коңураттар Монголиянын эң ири, ийгиликтүү, эл жагынан көп сандуу элдердин катарына киришкен. Чыңгыз хандын убагында, анын мураскорлорунун убагында коңураттар өзгөчө бир статуска ээ болушкан. Коңураттардын кыздарын, Чыңгыз хандын тукумдары жалаң ханышалыкка алып, ошолор менен кудалашкан элдер деп билебиз. Кийинчерээк Чыңгыз хандын баласы Жучунун Алтын Ордону түзгөнүн билебиз, Жучунун баласы Батый хан.